Баштадык. Лабонун алды сатты баалары кандай экенин билип бермекчибиз. Анда эмесе кеттик. Мына Лабо 300 000 сом дейт, цена договорная деп турат. 2014-жылы, 0,8 объем, завод, краска. Мына номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Биз алдында көрсөтө кетели, тегеренип кандай экенин, чириген жерлерин. Чириген жерлери жок, көздөр көргөндөй эле. Бунун менин оюмча бир гана кемчилиги наряжкасы жоктугу гана деп ойлойм. Артынан караганда да жакшы көрүнөт экен. Бул Лабо талаа иштерине абдан жакшы нерсе. Сен ошо бала менен сүйлөшөт берки бала. Өзүңүздөр деле көргөнүңүздөй, 300 000 сом дейт. Бул номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Лабо, туугандар, 2013-жыл, 0,8 объем, газ экен бул, механика. 280 000 сом дейт. Биз тегеренип көрсөтөлү. Артында палаткасы бар экен. Ичин да көрсөтө кетели палатканын. Мондай замогу бар экен, ачыла турган. Анын ичи бир комната, мындай айтканда үй экен. Суу тийбей турган нерселерге абдан жакшы. Ордуна алып жаап койсолу. Мына көрсөңүздөр болот. Состояниясы чындыгында жакшы экен Лабонун. Пробегин да, ичин да көрсөтө кетейин. Мына ичини көрсөңүздөр болот. Состояниясы жакшы, жыты да сонун экен. Пробегин көрсөңүздөр болот могул. 280 000 сом дейт. Мына номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Туугандар, Лабо 280 000 сом дейт. 2014-жылы, 0,8 объем, бул да газ экен. Мына номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Механика. Биз айланып тегерегин көрсөтөлү. Мындай караганда чириген жерлер жок, запаскасы да ордунда. Көрсөңүздөр болот. Мунун деле бир гана кемчилиги менин оюм боюнча наряжкасы деп ойлойм, калган жери жакшы экен. Краскасы өзүнүн краскасы дейт, завод. Чириген жерлери жок. Ичини, пробегин көрсөтөлү, салонду. Мына пробегин көрсөңүздөр болот. Состояние жакшы, 280 000. Мына номерге чалып сүйлөшүңүздөр, кызыккандар болсо. Туугандар, Лабо 2017-жылкы экен. 56 000 пробеги менен гана. 0,8 объем, 6 5 расход, цена договорная 300 000 дейт. Көрсөңүздөр болот. Состояниясы идеал экен. Чириген жерлери жок, запаскасы да ордунда. Арткы көрүнүшүн да көрүп турасыздар. Байкаштыра берейинчи. Чындыгында жакшы экен. Ички салонун да көрсөтө кетейин. Бул менен талаа иштерине, мал чарбачылыкка жакшы. Салонун аябай гана сонун. Туугандар, Лабо 270 000 сом дейт. 2015-жыл, 0,8 объем, газ экен, мунун бензини жок. Мына номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот, кызыккандар болсо. Биз айланып тегерегин көрсөтөлү. Бул Лабо өзү эле кичине иштелген окшойт. Запаскасы да ордунда экен. Кичине саргайган жер болгон үчүн ойлодум, өзү иштелгенби деп. Көрсөңүздөр болот. Види жакшы. Урулган жерлери жок. Ички салонун да көрсөтөлү. Пробеги 227 000, салон жакшы, көргөнүңүздөй. 270 000 сом эскерте кетели. Кызыккандар болсо, мынага чалып сүйлөшсөңүздөр болот ушул номер аркылуу.